Популярдуулукка ээ болгон технологиялык трендтердин тизмесин түзгөн эксперттер менен аналитиктер кирип келген 2018-жылы кайсыл технологиялык трендтер элдин көңүл чордонунда болорун аныктап көрүштү. Биринчи орунду биткоин жана криптовалюталар ээлеген. Аналитиктердин көз карашы боюнча, 2018-жылы көптөгөн өлкөлөр криптовалютаны мыйзамдаштырып, аны колдонууга уруксат бере башташат. Мындан улам бул жаңы валютанын наркы көп эсе жогорулайт. Экинчи орунду жасалма интеллект ээлеген. Жасалма интеллект бат өнүгүп, жогорку технологиялардын күйөрмандарын күн сайын жаңы ойлоп табуулар менен сүйүнтүп жаткан учуру. Баарын таң калтырган бул фейк жаңылыктарынын тизмеде үчүнчү орунду ээлеши болгон. Азыркы тапта интернет колдонуучулары жакшы билгендей эле, фейк жаңылыктары күндөн күнгө көбөйүп, популярдуу болуп жаткан убагы. Эксперттердин баамында, жакынкы убакта адамдар чыныгы жаңылыкты фейк жаңылыктан айырмалай албай калышат. Ал эми төртүнчү орунда акылдуу үйлөр жайгашкан. Чет элдик маалымат булактарындагы кабарларга ылайык, акылдуу үйлөрдө сиздин дем алууңуз, жүрөгүңүздүн согушунан бери көзөмөлгө алып турган матрастардан тартып, сизге кандай кийим жараша тургандыгынан бери көрсөтүп бере турган күзгүлөр болот. Үйдүн атайын борбордук технологиялык системи болот. Ал үйдөн канча электр энергиясы короп жатат, бөлмөлөрдөгү температура, жашоочулардын күн тартиби, үйдүн коопсуздугу өңдүү бир катар нерселерди байкап тура алат. Кирип келген жылы бүткүл дүйнөгө тарай турчу 5G интернети эң көп күтүлүп жаткан технологиялык жаңылыктардын бири деп эсептелип, бул тизмени жыйынтыктаган. Албетте, жаңы замандын жашоочулары үчүн бул айтылган маалыматтар кызык болушу керек. Андыктан дайыма жагымдуу жана жаңы жаңылыктарды угуп, билип турууну кааласаңыз, «Жылдыз ТВ» каналына жазылыңыз жана комментарийга өз оюңузду жазып калтырсаңыз болот. Сиздер менен мен, Алтынбек кызы Сарагүл, болдум. Эгер айтылган маалыматтар сизге жаккан болсо, лайк басыңыз.